Ош облусунун алыскы Каракулжа аймагынын райондогу ооруканасынын неврология бөлүмүнө Өнүгүү прогресс саясий партиясы бардык шарты бар палата ачып берди. Ачылышына партиянын түштүк аймагындагы координатору келип, бейтаптардын акыбалын сурады. Ошол анан бул жерден жакшы шарттарын колдон келишинче жумшагыла экен. Мамат Муса Кенжебай уулу 76 жашта кан басымдын жогорулашынан жапа чегип келген аксакал аталган бөлүмдөн дарыланууда. Учурда кабалем кезек комнатчылык экен, печкеси бар экен. Андан кийин мына бул караваттарды койгон экен. Ошака жаттым, абада иштен ошака жаттып 6-7 күндөн бери дарыланып атам кыздарым. Ошол. Жаңы ачылган палата 7 орунду. Буга чейин башка аймактарда күндүзгү гана бөлүмдөр ачылып келсе, эми бул палатадагылар жатып дарыланышат. Неврология бөлүмүндө жалпысынан 31 орундук бар. Бейтаптардын көптөгүнөн орун жетишпей кыйналып келчүбүз деген дарыгерлер жаңы шарттын түзүлгөнү жакшы жашаан дешет. Мына бизге ушу жардам берип келген Өнүгүү партиясына мен аябай ыраазымын да. Себеби мен газеттерден окуп, программаларын окуп алып туруп, өзүм аябай мурдатан эле ушу суктанчу элем. Ушу партиялардан, ушу партиялардан бизге да келер бекен, жардам берер бекен деп туруп. Ушул тилегибиз аткарылып туруп, мынакей ушу бир палатаны аябай жакшы кылып өзгөртүп, уюштуруп берди да. Бул жердеги ак халатчандар оорулууларды кезек-кезеги менен текшерип турушат. Ал эми кылынган кызматка дарыланып жаткандар ыраазы. Жакшы кен шартты. Бары бар, телевизор бар, холодильник бар. Жакшы сакайып кеттим. Не деп айтат элек ушу Өнүгүү партияга? Ден соолук, дайым иштерине ийгилик. Биз ушунча карап, мына жардам бергенде чоң рахмат дедикпиз. Өнүгүү партиясы 6 багыт боюнча иш алып барып келсе, жарандардын ден соолугуна кам көрүү негизги маселелердин бири. Ошондуктан бул жаатта аталган партия кызуу иштеп жаткан кези. Мындай иш-чараларыбыз бүгүнкү күнгө чейин жалпы Кыргызстан боюнча 10 район шаарларда болуп өттү. Мындан кийин дагы биз кийинки пландарыбызда башка район шаарларга дагы ушундай шарттарды түзүп бергенге аракет жасап атабыз. Бул оорукана 90 миңден ашуун жаранга кызмат көрсөтүп келет. Кээ бир учурда гана райондун активисттери материалдык жардам көрсөтүп келбесе, бүтүндөй бир палатаны толугу менен оңдоп берген адам болгон эмес дейт бул жердин жетекчилиги. Ал Өнүгүү прогресс саясий партиясынын дагы элди ойлоп, элге жакындан жардам көргөзгөнүнө терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бул шарттарда, мындай шарттарда оорулуулар айыгып, өзүнүн дартынан арылууда кыйла жеңил жылыштар болот дегенде мен кошуламын. Каракулжа районундагы ооруканага палата ачып берген Өнүгүү партиясынын мүчөлөрү алдыда бул сыяктуу иш-аракеттер уланаарын билдиришти. Атап айтканда, апрель-май айларында врач-кардиологторду бул аймакка алып келүү максатталып жаткандыгы белгилүү болду.